Бар экен, жок экен. Илгери-илгери бир жетим бала болуптур. Ал бала дайыма тузак тартчу экен. Бир күнү тузагына карга илинип калат. Бала тузагын таштап, карганы коюнуна катып алып, карга көрбөгөн шаарды көздөй жол тартып, күндөп түндөп жүрүп отуруп, араң бир шаарга жетет. Ал шаардын четинде бир дыйкан кош айдап жүргөн экен. Бала каргасын колуна кондуруп алып өтүп кетип бара жатса, дыйкан баланын колундагы карганы көрүп таң калат. «Ой, бала, колуңдагы кондурганың эмне?» – деп сурайт дыйкан. «Бул бардык нерсени билген төлгөчү», – дейт бала. «Төлгөчү болсо, мага сатпайсыңбы?» Дыйкан кызыгып калат. «Сатса сатайын», – дейт бала. «Сата турган болсоң, тетиги көрүнгөн менин үйүм, ошондо алып баргын. Мен мобул калган жерди айдап бүтүп, аркаңдан барам. Үйдө кемпирим бар, бара бер», – дейт дыйкан. Бала макул болуп, каргасын кайта койнуна катып, ошол дыйкандын үйүн көздөй жөнөйт. Үйдүн жанына келип, акырын тешигинен караса, дыйкандын аялынын жанында бир киши отурат. Бала байкап көрсө, тиги киши дыйкандын аялынын көңүлдөшү экен. Баягы аял тиги көңүлдөшүнө жасаган тамактардын артканын бир табактын астына, каттаманы экинчи табактын астына, куймакты дагы бир табактын астына катып коет. Бала баардыгын көрөт да, үйгө кирмекчи болот. Сырттан баланын добушун угуп калып, дыйкандын аялы көңүлдөшүн сандыкка салып бекитип коет. Бала үйгө кирип барып, каргасын колуна кондуруп отурат. Бир аз өтпөй дыйкан келет. Бала экөө чай ичишет. Чай ичип отуруп, бала карганын куйругун кармап койсо, карга каак этип коет. «Балам, төлгөчүң эмне деп жатат?» – деп сурайт дыйкан. «Тетиги табактын астында каттама бар деп жатат», – деди бала. «Кана, катын, табагыңды аччы», – деди дыйкан. Катыны ачты эле, чын эле каттама чыкты. Дыйкандын аялы эмне кыларын билбей алдастап калды. «Бери алып кел», – деди дыйкан. Бала экөө каттаманы жеп отурушканда, бала дагы карганын куйругун кармап койду эле, дагы каак деди. «Төлгөчүң дагы эмне деп жатат, балам?» – деп сурады дыйкан. «Аркы табактын астында куймак бар деп жатат», – деди бала. Табактын алдын караса, чын эле куймак бар экен. Дыйкан төлгөчү каргага абдан кызыгып, бала менен соодалашып, 10 дилдеге бир эшекке сатып алат. Бала дилде менен эшекти алып жолго түшөт. Дыйкан төлгөчү карганы үйгө калтырып, өзү эшикке чыкканда, катыны каргага жакындаганда, карга каак этип учуп барып сандыкка конот. Көңүлдөшүмдү билип койгон экен деп ойлогон дыйкандын аялы жанталашып жатып, карганы түндүктөн чыгарып жиберет. Каак каак деген боюнча карга учуп өз жолуна түшкөн экен.